Жанагылар чакырып, анан шарт түзүп берсе келет, албетте, жөн эле келбейт. А бирок аларга шарт түзүп, экинчиден, ошо мамлекеттин гарантиясы керек, бийликтин гарантиясы керек. Силер келсеңер, момундай үй берилет, момундай жай берилет, айлык төлөнөт, бирок силерден ушундай талап кылабыз, ошондой шарттар түзүлүш керек дагы, келишимдер түзүлүш керек. Мыкты адистер, интеллектуалдык деңгээлдеги адамдар келе турган механизмди иштеп чыгыш керек эле. Ошого жанагы акчалуулар эмес, залогу жок эле көчөдө жүрөбү, дербиш болуп жүрөбү же сыртта жүрөбү же биякта чыныгы мээлер, кыскача айтканда, келип иштей турган механизмди тез ошону жасаш керек болчу. Ошол президентке жардам берет, ошол президентке сын айтат, ошол президентке жол көрсөтөт, ошол президенттин тиреги болот эле.